Урматтуу шайлоочулар, мекендештер, Ордо саясий партиясы люстрация маселесин колдойт. Буга чейин бийлик тараптан биз өзүбүз кадр саясатын жана Жогорку Кеңеште жаңы жүздөрдүн келишин, тактап айтканда, люстрация маселесин талап кылып келебиз. Эгемендүүлүк алгандан берки 30 жылга сары эсеп салсак, 30 жылда алты президент, алты чакырылыштагы депутаттар, 36 премьер министр алмашты, 1000ге жакын министрлер болду, 3000ге жакын аким, губернаторлор жана 10 000ге жакын айыл өкмөттөр алмашты. 30 жылда алты мамлекеттик деңгээлдеги программалар алмашты, 30 000ге жакын мыйзамдар өзгөрдү, бир муун алмашты. Бирок ошол эски кадрлар, саясатчылар дагы эле бийликте отурушат. Эми люстрация кылууга мезгил жетти. Биз, Ордо саясий партиясы, люстрацияга толук жооп берет деп ишеничтүү айта алабыз. Ордо саясий партиясы, номер 19. Ордо — туура тандоо.